Assalamu alaikum jalpı tez kavar el kavar kanallarının görüşüleri jalpı mekendeşler aydoçular una süyüçüler özgöçö mırzalar biz Ош Чапалак una базарындабыз bugün 13 fevral апта күнгө жекшемби кайрадан эле 2022 жыл una базарга келдик мынау сиздер экрандан көрүп турган жанаша турган 3 гибридди өзүнчө бир чыгаралы дедик бир четинен сиздерге чагылдырабыз көрсөтөбүз сиздер мына ушундай Toyota Prius үлгүсүндөгү гибрид унааларын издеп жазсаңыздар анда берүүнү аягына чейин күзөтүп туруңуздар сиздерге подробный айтып беребиз бул сиздер көрүп турган Toyota Prius биринчи түстөгү биринчи көрүп турган Prius'уңуздар бул комплектация ички салонунда көрсөтөбүз чагылдырабыз келиңиздер электро көтөргүчтөр комплектация бүт бары бары минимальный жылы 2016 ички салонун көрүп атасыздар арткы тарабы өзгөчө баякы Азыркы учурда бензин 65'ten жогору болуп жатканда мине турган унаалар кас катар тизилип турат. Бааларын дагы силерге бир четинен айтып кете беребиз. Мына силер биринчиде көргөн Toyota Prius'тун баасы 16000 доллар экен. Ашык кемин өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр. Номерин дагы аягында белгиле баса белгилеп айтабыз. Эми Toyota Prius'ту мингендер болсо, издеп жүргөндөр болсо албетте жазсаңыздар болот. Шаардан Оштон табат экенсиздер. Мына экрандагы Toyota Prius 16000 доллар. Сиздер биринчи көргөн жылы 2016. Бүт барын көрдүңүздөр ички сырткы тарабында. Басын уктуңуздар, чал сүйлөшөсүздөр. Ал эми мынау сиздер экрандан көрүп турган бул Toyota Prius экинчиси жылы 2016 булардын бүт барыныгы 2016 комплектация средний буларда. Так, 18 2016 көрүп атасыздар 57000 пробег, расход 3-4 литр. Сиздер көргөн 3 Toyota Prius'тун деле расходу бүт бары мына ушундай. Ичкерки салондорун караңыздар. Молочный светте, чехолдордон бүт бары мына ушундай светте экен. Жогорку тараптары. Только айдайсыздар да туугандар. Бензинди куясыздар. Айдайсыздар. Мына сиздер көрүп турган экрандагы ак Toyota Prius, бул экинчи Prius 16500 доллар экен. Кемин сүйлөшөсүздөр мунун дагынчы. Жанаша турган 3-чү Toyota Prius болсо мунун баасы 17000 доллар экен. Ал эми булардын номерлери кандай болот деп жазсаңыздар 250 доллардан номер алат экенсиздер. Саласыздар же ээси менен сүйлөшөсүздөр же алып берет же өзүңүздөр аласыздар дегендей. Мына ушундай. Номерди баса белгилеп сиздерге айтып коёюн. Мына ал экрандагы номерлерге чаласыздар. 558 менен 17 00 17 ушул эле номер 73 менен экен. Toyota Prius'тарга чөсүздөр. Сиздер көрүп турган бул Toyota Prius 17000 доллар, 16500 доллар, 16000 доллар. Мына ушул 3 унааны шаардан табабыз да? Оштон. Оштон табасыздар, Оштон. Туугандар, чалып сүйлөшө бересиздер. Жаккан болсо, келиңиздер дагы көрүңүздөр. Сооданы кылыңыздар.